Ан Жабир ибн Абдулла, Абдулланын уулу Жабир, Аллах Таала экөөнүн тең ыраазы болсун. Кала, бул сахаба мындай дейт: Кала Расул саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай дейт: Ла тажлису инда кулли алимин, ар бир эле аалымдын, ар бир эле молдонун алдында отура бербегиле дейт. Ар бир молдонун жанында отурба. ولا تجلس إلا عند عالم يدعوكم من خمس إلى خمس. Бирок отурам десең, беш нерседен беш нерсеге чакыра турган бир илимдүүдүн жанында отур. Ар бир эле молдомун, илимдүүмүн деген жанында отурба да, эгер отурам десең, беш нерседен тыйып, беш нерсеге чакырган илимдүүдүн жанында отур. Минаш-шакки илал якин. Иманыңда акыретке шектен якын, чындыкка чакырган аалымдын алдында отургун. Иманда, исламда шектенүүдөн, акыреттен болгон шегиңден чындыкка, Аллах Таалага иман келтирүүгө чакырган аалымдын жанында отур. Ва минал кибри иля таваду. Бой көтөрүп текебирленгендиктен, текебирликтен кичипейилдикке чакыргандын жанында бол. Ва минар рия илал ихлас. Эл көрсүн, кожо көрсүндүктөн ихластуулукка чакырган аалымдын жанында отургун. Ва минал адава иля насиха. Бири бириге душмандыкка болуудан тыйып, насаатка чакырган. Бири бириңе душман болбо, бир тууган бол деген насаат айткан аалымдын жанында отуруу. Ва минар рагба иля рахба. Бул дүйнөгө берилүүдөн акыреттин азабынан коркууга чакыргандын жанында отур. Бул дүйнөнүн жыргалчылыгын, азгырыгына берилүүдөн акыреттин азабыдан, Аллахтын астында туруп барып эсеп берүүдөн коркутуучу аалымдын жанында болгон. Вакала саллаллаху алейхи вассалам, жана сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ушул хадиси менен баштадым. Синфани мин уммати, үммөтүмдөн эки сыныф бар. Иза салаха салахан нас. Ал экөөсү оңолсо, адамдар оңолот. Ва иза фасада фасада нас. Экөөсү бузулса, адамдар бузулат. Ал умара, жетекчилер, вал улама, илимдүүлөр. Илимдүү барып кошомот кылып турса, акты ак дебесе, караны кара дебесе, чындыкты айтпаса. Эмне үчүн адамдар, элдер намазда келип молдого ыктыда кыласың, дүнүйө ишинде жетекчилерге ыктыда кылат. Ошондуктан бул экөө оңолуш керек дейт. Себеп адамдар кимдин артынан жүрөт? Жетекчилердин жана илимдүүлөрдүн. Балким, аалымдардын милдети пайгамбар алейхисаламды өрнөк тутуп, пайгамбарыбыздын, сахабанын жолун жүрүп, акты ак, караны кара, чындыкты чындык, арамды арам, адалды адал деш керек. Бул жолдо адамдардан ыза чегесиң, адамдар сага каршы чыгат. Пайгамбар сыяктуу, сахабалар сыяктуу чындык жолунда сабырдуу болосуң. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Кулил хакка ва ин кана мурран», чындыкты айткын, эгер чындык ачуу болсо да дейт. Ооба, чындык ачуу болот. Чындык ачуу болсо да, ошо чындыкты айткын. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Афзалул жихад калиматул хаккы инда султанин жаирин». Афзалул жихад, жихадтын эң абзели душмандарга чыгып курал көтөрүп эмес, кылыч көтөрүп эмес. Афзалул жихад, жихадтын эң абзели чындык сөздү айтуу. Кайтты? Инда султанин жаир, залым болгон, адилетсиз падышанын бетине чындыкты айткандык эң чоң жихад экен.